Бишкектен үй издегендер үчүн жакшы мүмкүнчүлүктөрдүн бири: газовый отопление, 100 квадрат метр болгон, андан сырткары эки өзүнчө, достор, квартирант киргизип койгонго бөлмөсү менен кошо Ала Тоо 3төн сатууга үй чыкты. Баасы 99 миң доллар деп атат, срочно болгондуктан дейт. Пограничный көчөсү менен сол тарапты көздөй бурулсаңыздар, Орто Арык көчөсүндө сатылып аткан үй жайгашкан. Достор, көчө тарабы, үй ушундай 100 квадрат метр болгон, сыртында темир торчолор коюлган. Бул жер евро дарбаза, газ келген, 4 сотук жерде. Автоунаа токтотом десеңер, короо кенен, бул жерге 4-5 автоунаа кенен батып кетчүдөй экен. Мына аягына чейин, достор, короо брусчаткаланган жакшынакай. Бул жакта бир склад орун алган, сырткы ажааткана жана ошондой эле бул жакта 100 квадрат метр болгон үй. Достор, бул үйдөн сырткары ала турган болсок, бул жерде өзүнчө дагы бир 40-45 квадрат метр болгон, под бизнес колдоно берсеңиз болот экен, швейный цех же болбосо дагы бир цех кылып. Андан сырткары бул жагында дагы квартирант киргизип койсоңуздар деле болот. 42 автобус жанына келген. Азыр анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Үй толугу менен сырты темир торчо менен тосулган. Бериш бул жерде газовый отопление кирген, эки эшик экен, эки эшик тең сапаттуу, достор. Киргенде мына жакшынакай ремонт берип койгон, бул жагында кухня орун алган, отопление кирген. Түз өтө турган болсок, бул жерде үйдүн ичинде баардык шарттар бар, душ. Бул тарапка өтө турган болсок, мына, достор, бул жагында дагы бир бөлмө. Достор, түз өтө турган болсок, бул жагында дагы бир бөлмө. Оң жака, оң жагын өтө турган болсок, бул жагында бир спальный жайгашкан. Жана ошондой эле түз өтө турган болсок, жаркыраган мына дагы бир бөлмөсү. Достор, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0700 15 15 20 номерлерине. Базар жок, Элдер Доллар каналдарына катталып, Заря, Новопавловка жактан Ала Тоо 3төн үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.